Almaz Akılcanoviç, ben sizge bir çoğun mesele boyunca kayırılıp jattım elem. Özünüzge malum bolgondo 2 oktyabr günü Pakistan'da medisinalık kengeşi Kırgızstan'da 18 jogorku medisinalık okuu jayların ушул кара тизмеге киргизилди деп жарыяланганда бул кыймылды мен ойлойм ошондой эле тышкы иштер министрлигине кат жаздым официалдуу түрдө ошол пакистандык медициналык кеңешинин Кыргызстанга болгон мамилеси бул Кыргызстандын ички иштерине кийлигишүү деп эсептейм. Мына ошондуктан тышкы иштер министрлиги тез аран ичинде ошол пакистандык өкмөтүнө пакистандын ошол парламентине кат нота жөнөтүш керек. Бул Кыргызстандын ички ишине келишүүгө акыңар жок деп. Себеби Кыргызстандын 18 жогорку медициналык окуу жайларын кара тизмеге киргиздик деп ошол актысынын негизинде Кыргызстандын жогорку окуу жайларына шек келтирип атат. Дүйнө жүзүнө уят кылды. Мына ошондуктан Кыргызстан менен Пакистандын ортосундагы эң эле жакшы мамиле катташуу ушул жогорку окуу билимдеги окуп аткан 8000 студенттер окуп атат. Ошонун артынан Кыргызстанга 100 миллиондон ашык акча келип атат. Ошонун 12% эле НДСге эсептесеңиз 12 миллион доллар бюджетке түшүп атат. Мына ошого карабастан мына бүгүнкү күндө Шератон гостиницасында Кыргызстан Пакистан ортосундагы экономикалык форум өтүп атат. Ал жакшы, бирок мындай учурда ушундай тескери иш кылганы эң туура эмес. Ошондуктан тез аран ичинде тышкы иштер министрлиги Пакистандын Кыргызстанда посолун чакырып ошого нота берип бул ишти тез аран ичинде токтоткула деп бериш керек. Ошондой эле кара тизмени Өзбекстан мамлекетинде да жөнөтүшкөн экен. Өзбекстандын өкмөтү дароо нота жөнөтүшүп токтотушту. А биздин билим берүү жана илим министрлигибиз тескерисинче аларга актанып анан кийин биздики мындай биздики андай деп кат жазып атышат. Мен ойлойм бул ошол министрликтин өзүнүн функционалдык деңгээлин билбегендикти деп эсептейм. Ошондуктан тез аран ичинде бүгүндөн баштап бүгүн ошо тышкы иштер министрлиги ушул маселени чечсин. Рахмат.